Ноокатка бар жана түркиянын катталуучулары, бүгүнкү күнгө 2026-жылдын 18-апрель күнү биз Ноокат шаарына келдик. Ошол жерде, урматтуу туугандар, гүл эгишип жатат экен. Караңыздар, мына. Баарыңыздарга өзүмдүн атымдан жана Ноокатка бар жана түркиянын атынан тынччылык, аманчылык каалайм. Ишиңерге ийгилик. Ноокаттын мэрине жана Ноокаттын акимине терең ыраазычылык билдиребиз. Караңыздар, мына алма, алманын жанына гүл эгип атат экен мынтипчи. Уже саат азыр 1:30 болду, обед. Ушинтип гүл эгишип атат экен. Бул жака да ошол жака экти, экпеди, билбейм азыр. Бирок бул жака эгишип атат экен. Өзүмдүн атымдан жана Ноокатка бар жана түркиянын атынан тынччылык, аманчылык каалайм. Караңыздар. Ушинтип эгип жатышат бүгүн. Алтынчы күн субботникке эгип жатышат экен. Баарыңыздарга өзүмдүн атымдан жана Ноокатка бар жана түркиянын атынан тынччылык, аманчылык каалайм. Бул жерде сот, соттун жанында Ленин эстелиги, мурунку Кыргызстан банк, азыр Кесип банктын жанына, мына алманын жанына эгип жатышат экен. Караңыздар. Тынч болуңуздар, аман болуңуздар. Баарыңыздарга Ноокат шаарынан жалындуу салам. Тынч болуңуздар, аман болуңуздар.